Студиябыздын экинчи мейманы. Сыналга жакыныраак отуруңуз. Мен тааныштырайын. Өзгөчө үндүн ээси, мыкты аткаруучу, обончу, аранжировка жасоочу. Студиябыздын мейманы жер кыякчы. Кол чабалчы. Төлөгөн Мамыров. Ушул дүркүрөгөн кол чабалар сизге. Айтып барып көрсүн. Сиздерге да кол басып алабыз. Бисмилла. Ооба, ошентерчи. Азыр коркуп деле калбадыкпы? Эми бир жаман эле болду. Ушул илдет келгенден бери бир туугандар дагы бири-бирибиз менен жакшы саламдаш албай калдык. Жакшы жүрөсүздөрбү? Оорубай деген айтыңыздар маарек болсун. Рахмат. Ороза кармадыңыз. Ооба, ороза кабыл болсун. Ооба, айтканыңыздар келсин. Ибадаттарыңыздын баары кабыл болсун. Жана дубада айтылгандай эле кетирген ката күнөөлөрүбүздү кечирсин. Бүгүнкү айт жалпы элибизге жана айтат го жаратканым аруулугу нур болсун. Айтканыңыз келсин. Жамал келиңиз. Төлөгөнбайга чай коюңуз. Төлөгөн келиңиз. Борсоктон чочулуп атпаймынбы? Бүгүн оозуңуз ачык э. Келиңиз борсоктон оозуңуз. Негизинен ошондой болот го. Рахмат. Мен да бүгүн эрте менен ошондой болду да. Эрте менен эрте туруп эфирге даярданып атып анан суу ичип жүрүп анан кайра мен ороза болем деп бүгүн ороза кармабайсыз. Бүгүн айт да деп. Бүгүн айт да деп. Келиңиз, даамыңыз тийиңиз. Азыр эми бир аз ырдап алайынчы андан кийин. Андан кийин кайсы чыгарып атасыз эле. Анткени чакырган максат ошол да. Өнөр адамдары бир жерге конокко барсак чакырган киши деле бизден алгач ошол бир жагымдуу чыгарманы күтөт. Андан кийин өзүбүз деле мен мисалы дасторкондон тартынбайм. Баргандан кийин жакшы ырдайм да ал атмосферага көнүшкөндөн кийин кел Төлөгөн ал бисмилла деп баштап коет. Өзүм баштап өзүм элечи. Баарыбыз эшиктен кирип келатканда эле биз аккордеон тарттырып эле баягы жел каяк менен ырдатып кирсек болмок экен да. Дээрлик ырдадым эле. Биякта сырттагы эфирден сырткары кишилерге дээрлик ырдадым десем болот эле. Жакшы андай. Көрүүчүлөрдүн эсинде дагы бир салып өтөлү. Көрүп жатканыбыз 5-нчи канал. Бүгүн ороза айт, майрамдык чыгарылыш. Бизге түз байланышка чыксаңыз болот. Эгерде жөн гана үй бүлө мүчөлөрүңүздү, досторуңузду, жакындарыңызды куттуктасаңыз болот. Же буга чейин таарынышып, кайра элдеш албай жүргөн инсандарыңыздан кечирим сурасаңыз дагы биз сизге көпүрө болуп берүүгө даярбыз. Ал үчүн 592070 шаарыбыздын коду болсо 032 студиябыздын мейманы Төлөгөн Мамыров. Демек чалып кечирим сураңыздар. Бүгүн ошол кечирилип, анан кечирим сурап, анан кечирчү күн экен. Мен дагы буга чейин эфирлерден кечигип келсем кечирим сурайм. Алдыңда бизден кечирим сурайм. Мындан ары кечикпегенге аракет. Бүгүн Төлөгөн убактысына келди аябай. Эрте келди, 10 мүнөт эрте келди. Кээде уктап да калчу э. Жок, азыр эме будильник алдым да. Акчанын көзүн карабайчы, будильник алдым. Кийим жуугуч, кайра үтүктөгүч алдым. Мынакей. Кутту болсун. Азыр рахмат анам. Азыр эми ошол таң атпай туруңуз, кийимдер даяр, чай даяр. Кийимдер жуулган, үтүктөлгөн. Байкуш кыягым тазаланган, жылтыраптым эле. Анан үйлөнгөн жакшы экен негизи. Бир эле нерсени эсепке албаганда. Ошонун бүт баарын өзүңүз кылат экенсиз десең. Мен эми Төлөгөн менен биз тең түшпүз да. Айтып коеюн, Төлөгөндү ушундай жоопкерчиликтүү мамиле жасаган аяшка чоң рахмат айталы. Бүгүнкү айт майрам кут болсун. Ооба. Келесе да бир музыкалык чыгарманыз. Жеңебиз бизди көрүп жатса керек э. Анда ооба көрүп отурат азыр. Мен жигитим кандай чыгат экен деп. Төлөгөн бизде бир музыкалык тапкам. Телефон чалуу бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Айтыңыз марек болсун. Алло. Сизди угатабыз. Алло, саламатсыздар. Айтыңыз марек болсун. Рахмат, бирге болсун. 5-нчи канал. Кайсы жактан байланышып атасыз? Мен деген айылда кайненем бар эле, ошону айтыңар марек менен болсун деп айтайын дегем. Аты Бурум. Кайсы айылда? Кочкордун акталасында. Өзүңүздүн атыңыз, келиңиз. Мен келин болом Гүлнара, жолдошум аты Рахат. Жакшы. Ошого ыр жолдо быдап кетсеңер жакшы болот эле да. Буюрса, Гүлнара жеңге. Гүлнара жеңге, сиздин кайнапаңызга сөзсүз түрдө Төлөгөн Мамыровдон жана ошондой эле биздин 5-нчи каналдын жалпы эмгек жамаатынан дагы музыкалык чыгарма тартууланат. Айт майрек болсун, бүгүнкү күндү өзгөчө бир мыкты маанайда өткөзүңүздөр дейли дагы. Төлөгөн кезек берер, келиңиз. Ооба, келиңиз ошол.
көп сүйлөй ырдап берейин анда э кайненесине негизи жакшы келин экен да апама деп атпайбы ооба азыркы чыгарма ушул баарыбыз мен да сиздерге айтып коеюн жалпы элге мен сиздерди жакшы көрөм ошол дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар деген чыгарма менен баштайын э Жодурап сага карар бир адам бар Жалбарып жүрөгүмдү сураган бар Жамалын жашка толуп турса дагы Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар Жамалын жашка толуп турса дагы Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар Камсаң муңду жазар, миң амал бар. Мою байкылыгына чыдаган бар. Мен өзүн мөндүрсөм ал төксө дагы. Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар. Мүнөзүң мөндүрсөм ал төксө дагы Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар Келип жалбырактар кураганда Көңүлдүн кетиктерин сураган бар Кыш өтүп махабат жазда келет Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар Кыш өтүп махабат жазда келет Дүйнөдө сени сүйгөн бир адам бар Урматтуу жумурай журт Дүйнөдө сиздерди сүйгөн Бир төлөгөн бар Дүйнөдө сиздерди сүйгөн төлөгөн менен 5-чи каналдын жалпы жамааты бар. Азыр бизде жарнамалык тыныгуу бар экен, андан кийин эфирден алабыз. Сиздерге мынакей ушул жагымдуу маанай тартып аткан бул 5-чи каналдын майрамдык чыгарылышы. Сиздерди айтыңыздар марик болсун дейли биздин катарга кошулгандар болсо, дайыма ушундай жагымдуу маанай тартуулап жүргөн эле баягы сиздер көрүп жүргөн 5-чи каналдын жамааты. Бизде конокто мынакей Төлөгөн агайыбыз. Сиздерди жакшы сүйгөн, сиздерди сыйлаган инсан Төлөгөн Мамыров. Төлөгөн, Орозда кайсакта болдуңуз? Орозда айылда болдум.
ошол 30 күн. 30 күн толук жүргөн жокмун. Мына акыркы бир жумалыгында шаарга келдим. Анткени жумушум да башталып калды. Ага чейин ошол үйдөгүлөргө кызмат кылалы деп үйлөнгөндөн кийин так айылда жүрдүк. Анткени атени дагы жакшы бир максат менен чоңойдот. Уул үйлөп кыз чыгарып дегендейчи. Анан уул үйлөп келиндин колунан чай ичери деп мисалы баарыбыз эле ошондой ниет кылабыз да. Жакшы мындай салиха перзенттерди насип этсин. Анан биз дагы ушундай жакшы эле болсок дагы алысты ниет кылат экенбиз. Ошол себептен ошол ата-энемдин ниетин ишке ашырайын деп бир жыл бою айылда кызмат кылдык. Эң жакшы Төлөгөн, сөзүңүз аралды, бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Бизден алыстап кеткен. Жак экен, урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер, бизге байланышка чыгаардан мурда сөз түрдө бирдиктерди текшеребиз. Анан баягы маяк деп коет го. Бизде кыска чалууга жооп бере албайбыз, ошондуктан чалгандан кийин чаларга чейин бирдик текшерип, анан өзүңүздү сынагыдан улагыраак карамасаңыз, экөөбүздүн ортобузда байланыш мыкты болот. Ошо эки эрежени сактаганда эле бизге сиз түз байланыш чыга аласыз. Эки эреже демекчи, бүгүн айттап башка конокко бара тургандар же конокко келе тургандар сөзсүз түрдө жаныңыздарга бет капты, анан антисептик каражаттарын унутпаңыздар, жаныңыздарга салып жүрүңүздөр. Бирөөлөр менен саламдашкандан кийин достор менен жакын туугандар менен сөзсүз түрдө колуңузга антисептик каражатын пайдаланыңыз. Сиздин ден соолугуңуз биз үчүн жана сиздин үй бүлөңүз үчүн аябай маанилүү. Төлөгөн агай, айтсаңыз, мына ушул үй бүлө деп калдык, жогоруда үй бүлө жөнүндө кеп кылып атабыз. Анан үй бүлөдө негизи эле бир ынтымак сакталыш үчүн баягы аял кишининби же эркек кишинин орду чоң деп ойлойсуз? Дал ушул жерде бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алчу. Алло, саламатсызбы? Мен жооп берейин. Урматтуу көрүүчү, сиздин сурооңузга алдын ала Төлөгөн мырза жооп бере берсин. Чалганыңызга рахмат. Жакшы суроо бердиңиз, э? Жакшы суроо бердиңиз. Анан сиздин чалгыңызды жолдойбуз. Бул жерде жоопкерчилик эки тараптан бирдей эле деп ойлойм. Себеби дегенде эркектер эми эркектен көбүрөөк жоопкерчилик деп ойлойбуз да. Мында аял кишиден айрыкча мына чыгармачылык кишинин келинчеги болгондо аял кишинин дагы жоопкерчилиги чоң мааниге ээ. Анткени башыңыздан өтүп аткандыр, сизге деле сулуу сулуу кыздар жазган учур болот. Ар кандай учурлар болот. Ал кезде келинчегим айтат, ошол керектүү учурда дүлөй, керектүү учурда сокур болуп берсем бактылуу болобуз депчи. Анан ошол жакшы мүнөздөрүн баалап, анан эми чын боле жанагы жубайыма деп, жубайыңарга жумшак болгула деп ырдап чыккандан кийин, анан мен деле түшүнүктүү болуп акылга калчап бирге мындай маселелерди бирге чечип, анан мындай ширин жашоо баштан өткөргөнгө милдеттүүмүн да. Анткени баары бир эркекте деген чоң жоопкерчилик турат. Ал түндүк тургузган эркек деп коет, анда түтүн булаткан аял киши деп коет. Ошол себептен мен ойлойм, бул эркек кишиден көбүрөөк же аял кишиден көбүрөөк эмес. Ал эки киши пикирлери бир жерден чыгып, экөөнүн мындай жоопкерчилигин бирдей мойнунга алганы, бул мен ойлойм, ошо кичинекей мамлекет үчүн чоң бир эмне десем пайда алып келет. Жакшы пайда алып келет. Бул баары бир кубанычтуу нерсе. Айтайын дегеним, бойдоктор үйлөнгүлө, сулуу селкилер батыраак турмушка чыккыла. Анткени жашоонун баардык балы ошол жакта экен. Бойдок кезде жүрө өлтүрүбүз. Мен муну билгенде 9-чу класста үйлөнүп алмакмын. Билбегениңиз рас болобу? Бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Асыл мурек Майтбарек болсун байке. Кайсы жактан жалып атабыз? Таанышалы, атыңыз. Атым Медлан болот. Кайсы жактан жалып атабыз? Батыркоргондон жалып атым мына. Жалып аттан, э? Жалып аттан. Келиңиз, кимдерге салам жолдойбуз, кимдерди куттуктайбыз? Ошо айтыган Марек болсун дейин деген. Рахмат, бирге болсун. Байкенин немесин көрүп отурганбыз телевизордон азыр. Баягы жубайыма деген өзүм тапер койсо жакшы болот деген. Сонун
негизинен ушундай ушинтип жубайыман суранган адамдардын вкусу жакшы болот да. Ооба да, как раз чай ичип отурганбыз да, азыр көрүп отурабыз да. Анда айтмарек болсун байке, чоң рахмат. Жалпы бизди базар коргондон, негизи эле Кыргызстандын жети дубанынан көрүп жаткан биздин бир туугандарыбызга, мекендештерибизге бүгүнкү Орозо айт майрамыңыздар кут болсун дейли дагы. Төлөгөндүн сөзүнөн кийин бышыктоо беретине дагы бир сөз айтып коеюн. Төлөгөн айтпадым. Мен сиздин ошол келинчегим жакшыңызды эле көрүп, жаманыңызды жакшырсам, экөөбүз бир таттуу өмүр сүрөбүзбү деп айтты деп калбадым. Бир ойчул айткан экен. Бактылуу үй бүлөнү дүлөй аял менен сокур эркек гана кура алат депчи. Анчам бул эмне дегени? Аял анча мынча ушак сөздөргө ишенбей, анан эркек эмне? Кулакты жаптырып койсо, э? Анча мынча кыздарды көргөндө мындай көзүн ала качканда гана, ошол учурду сактана билсе, сөзсүз түрдө үй бүлөдө ынтымак береке болот деп айтылат экен. Ошол үй бүлөдөгү ынтымакты, берекени даңазалаган өзгөчө ушул чыгарма. Төлөгөн Мамыровтун жубайым атуу чыгарманы төлөгөндөн сураналы. Төлөгөн, келиңиз. Анда ошентейин, э? Жанагы кыз кезинде мага жазып калышат да. Айтурган жаман ушундай шок кыз болчу, анан тили зар болчу деп элечи, тили уу болчу деп калат. Анан таң калам да, байбиче деп эметип коем мындай эркелетипчи. Анан байбиче, сен ушундай болсоң анда азыр эмне сенин мындай таланттарыңды көрбөй атам десе, сарсана болбой эле коюңуз, ойлонбой эле коюңуз, апам сизге тилимди кыскартып берген деп коет. Ошондой кайненелери бар болсун, э, кыздардын тилин кыскартып берген. Аялзатын дайым даңктайбыз, барктайбыз. Анткени бүгүнкү сиздин алдыңызда отурган карындашыңыз, эжелериңиз, же болбосо мына айланабызда жүргөн сулуу кыздар эртеңки күндө эне, бейиш эненин таманасында деп ошол Тайырбек Эрматовдун сөзүнө жазылган обону мага таандык жубайыма деген чыгарманы ушул вкусу жакшы кишилер үчүн ырдап берейин. Жубайыма жумшаксың деп достурум сөз кылышат, мен ал сөздөн коркпадым. Өз аялым жумшак болсо эмнекен, жумшак эмес мерездиктен коркомун. Өз аялым жумшак болсо эмнекен, жумшак эмес мерездиктен коркомун. Аялында демек мага аманат, аманатка кылчу бели кыянат. Алдалайдай күндөй кызы бир өнөн, ким өз кызын жамандык аем, жамандыка кыялат. Керек болсо мындан дагы жумшарам, эң бир бийик, эң бир асыл бул кадам. Жубайымдын жылмаюусу мен үчүн эң бир кымбат, сен да ошен суранам. Жубайымдын жылмаюусу мен үчүн эң бир кымбат, сен да ошен суранам. Карасага аяшкандай бакырат, себебине ойлоп көрчү жакшылап. Себеби сен аялыңа мересиң, эркекмин деп көкүрөктү, көкүрөктү каккылап. Аялыңа кол көтөрүп эрдемсип, эркекмин деп мерез болгон тентектик. Аялыңа сыйма миле жумшактык, мына ушул ушулмакта эркектик. Аялыңа сыйма миле жумшактык, мына ушул ушулмакта эркектик. Аялды сен не максатта аласың?
Ayalsağa bala tırıp atasın. Ey ayal barkın düşünmeğen adamlar, cüneli bir koyula koysun ey. Koyula koysun apasın. Apasın. Ayal barkın düşünmeğen erkekler, cüneli bir koyula koysun apasın. Ayal barkın düşünmөгөн эркектер ойлоп койсун жөн гана бир апасын. Эгер де сен апаңдай бактылуу же атаңдай барктуу күйөө тандаган инсан тандаган келсе, анда сен апаңдай жароокер, апаңдай сүйкүмдүү болот. Бул эмне деген? Эгерде анда сиз ошондой эле өзүңүздүн атаңыздай барктуу жана атаңыздай кадырлуу болом десеңиз, анда атаңыздай бир ошондой адам болуңуз. Ушул жерде кайнапаларга дагы бир сөз айтып кетейинчи. Төлөгөндө да кайнапа бар, мене да кайнапа бар дегендей. Эң жакшы апа, эң жакшы эне бул кызын турмушка узаткандан кийин анын жашоосуна кийлигишпеген эне деп айтылат. Көрүп жатканыңыздар бул 5-канал майрамдык чыгарылыш. Мына ушул биз жогоруда айткан жанагы айтып өтпөдүкпү, бул негизи энелер кызды турмушка узатып жатканда бир жакшы тилек, бир ушул биздин үйгө дагы рыскы, кут береке алып келген күйөө балдардан болсун деп анан узатат да. Анткени күйөө баланы деген пайгамбар сыйлаптыр дегендей эле, күйөө бала бул өзүбүздүн уулубуздай болсо экен, уулдарыбыз жакшы чыкса, мына күйөө баласы ошондой жакшы чыкса экен деген жакшы ниет максаттар менен мынакей кызын турмушка узатат. Анткени кайсы эле эне өзүнүн кызын бир жаман жерге ыраа көрсүн. Анткени бул дагы баягы иштен чыккан ири жылан деп коет. Бул кыз дагы болсо ошол үйдүн мүчөсү. Ал эми кийин баягы бой жеткирип өстүргөндөн кийин башка бир үй бүлөнүн бүлөсү болот дагы. Ошол бүлөнүн түтүнүн булатып өмүр бою ошол жерге суудай сиңип таштай катат. Бизде түз байланышта көрөр арманыбыз бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Алло, ассалому алейкум. Десек бизге жөн гана мен силерди көрүп жатам деген белги берүү үчүн түз байланышка чыккан экен. Мен ойлоп койдум, бул бизге эң жанагы жаш көрүүчүлөрдөн болсо керек. А билесизби, биздин 5-каналдын эң кенжетай көрүүчүлөр канча жашта болушу мүмкүн сиздин оюңузча? А менин оюмча бул 3 жашта. Менин так билгеним боюнча. Эң улууларычы? Эң улуулары 100 чыгып калса деле боло берет. 100 деп айтсак калпайтып калган болот. 96-97. 91-ден анан 85-те апаларыбыз бар. Сиз так билгендерди. Мен так билгендерди. Туруктуу көрөрмандарыбыз. Бизди күн сайын 5-каналдын ар бир программаларын калтырбай көргөн туруктуу көрөрмандарыбыз бар. Бизде ошол туруктуу көрөрмандардын бири түз байланышта экен. Кабыл алсак, алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алло, саламатсызбы. Ассалому алейкум. Айтыңыз маарек болсун. Айтым. Ай, жок гана саламдашып коюу деген экен. Келиңиз. Төлөгөн менен майкланды алы. Башкысы жок эмес, бар. Ошол кубандырат. Келиңиз. Кээ бир учурда ушундай да, чалыңыздар десең, такыр чалбай калышат. Эми ал бирдигинен болушу мүмкүн, бирок азыр кубанычтуу мына. Кантсе дагы чалып, мына биз көрүп жатабыз деген белги, белгини түшүндүрөт. Биз бул жактабыз дегенде. Төлөгөн, келиңиз, борсоктон чайдан алыс деңиз. Ооба, чай ичейин. Баарыңыз сиздер да алыңыздарчы, мен эле ичкендей болбойм. Сиз ырдап атканда биз ичип атабыз. Чай негизи сонун экен. Мындай студияңыздардагы жаркылдап келген адамга маанай тартуулап турат экен да. Ырдагың эле келип анан сүйлөшкүң келипчи. Кээ бир учурда эфирдин сүрдүү жактары бар да. Кээ бир калпаруучулар суроо берип өздөрү деле жооп берген учурлар болсо керек сиздерде. Азыр мен болсо сүйлөшүп отуруп ырдап отургум. Мына буга чай дагы кошулуп эми бүгүн кеч келе сиздер менен эфир кылып отурбайбы? Негизи элибиздин бир жакшы сөзү бар, Төлөгөн. Бул чайдын даамы чайда эмес, чайлашкан инсанда депчи. Демек чайлашкан инсандар жакшы инсандар экенбиз деп мактанып коелу. Куюп берген адамда дагы. Сонун куюп берген экен. Төлөгөн, ушундай жакшы маанайда дагы бир чыгарма аткарбайлыбы? Мүмкүн болсо. Ооба. Бул чыгарма азыркы бизди көрүп отурган инсандарды, улуу муундардын жаш кезин эске салалы. Төлөгөн, кечиресиз, ушул жерде жылкыга чейин бир телефон чалып алып алалы. Келиңиз, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутман таңыз менен. Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. 5-канал майрамдык чыгарылыш. Айтмарек болсун. Рахмат, өзүңүз да бирге болсун. Рахмат. Кайсы жактан байланышып атасыз? Танышалы жеке. Биздин атыбыз Шабдан Гүлжамал, сиздикичи? Мен Баткенден жолдоп берем. Мен жерде иштедим, турбайбы? Ушул Баткен элине бир байкебиздин чыгармасын ата деп коюңуздарчы.
Söz türdü. Son ınırdayım o çirkin. Ama oşol sizdin. Sizin için çalarınızı bilip hazır canlılar da talıdı attık öyle de. Çok rahmat. Jalpı ile bizde Kırgızstan Jeti Duanından görüp jatkan mekendeşlerimizge dağır jolu aytıñızlar marek bolsun deyli. 5-nji kanal bugün mayramdı çağırılış. Studiyasının memanı Tölögön Mamırov. Bizge tüz baylanışka çıkıyor için 59-20-70 şaruzun kodu olsa 03-sünek Alpar Uçular Gülcemal Kokumay kızı jana men Şabdan Güldigitov. Hazır. Giyinki gezek kırda. Маткелин элине чыгарма арнап бериңиз деди мен башка кырда даярданып аткан башка кырды да берем. Altının biri girik, gel çımınday. Oltur çocan ergite, ırday ırday. Oltursa kukta bastan tünü boyu. Şaraktap taŋ atkança ün basılbay. Şaraktap taŋ atkança ün basılbay. Altının sen mendegi oydu bilsen. Ardayım meni menen birge jürsün. Elesin ak maralga oksop ketet. Gülzardan gülüm sürüp çıga gelsen. Rükzardan gülüm sürüp çıga gelsen. Sen barda karangı tün appaktan day. Al turgay ay biz üçün jaralgan day. Sen menin taştak joldo baratsan da. Sezilet gül üstünde baratkan day. Sezilet gül üstünde baratkan day. Sen menin taştak joldo baratsam da. Sezilet gül üstünde baratkan day. Sezilet gül üstünde baratkan day. Sezilet gül üstünde baratkan day. Baratkan day. Sezilet örük zarda baratkan day. Sezilet örük zarda baratkan day. Baratkan day. Jakkanıp şeydi. Jılmayuuzga sebepçi bolgon mınakey ушул орозо айтына бере терең ыраазычылык билдирелчи анткени бардык мына жалпы кыргызстандыктардын жүзүнө жылмаюу тартуулап турган учуру ар бир үйдө дасторкон жайылып береке келип ошол үйгө кут береке мынакей ошол келген адам менен кошо кирип жаткан учур баарыңыздардын айтыңыздар маарек болсун. Айт маарек болсун дагы бир жолу. Мен азыр элестетип атам. Айылда ар бир үйдө дасторкон жайылып бизге ошол дасторкондун үстүнөн чалуу да келиптир. Кааласак, алло саламатсызбы? Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Айтыңыз маарек болсун. Маарек болсун. Рахмат. Таанышалы, атыңыз ким эле? Атым саламат, Бишкектен чалып атам. Саламат эже, саламатсызбы? Саламатчылык, Шабдан, Гүлжан жанагы Төлөгөн бардыгыңардын айт майрамыңар менен куттуктайм. Ошондой эле жалпы кыргыз элин куттуктайм. Жалпы кыргыз элинин майрамы менен куттуктайм. Ошондой эле кабыл айтып коеюн дедим. Рахмат, саламат эжеке. Болсун, ден соолугуңар тең болсун, иштериңе ийгиликтүү болсун. Амин. Ошо. Сизге да чоң рахмат. Айт маарек болсун. Айтап барасызбы?
Конечно. Эгерде убактыңыз болсо, 5-чи каналга айтып кериңиз. Биз 12-ге чейин аралыкта дал ушул студияда болобуз. Келип кетсеңиз болот. Дастуркон менен булар даяр экен, келе бериңиз. Чай менен, ысык чай менен. Саламат эжеке, сизге терең ыраазычылык билдирели. Сиздин үйүңүзгө да мынакей бүгүнкү ушу айттын урматы менен береке келсин. Дайыма эле жүзүңүз жылмайып, ушул бизге жакшылык каалагандай, баардыгына жакшылык каалап, сизге дагы ошондой жакшылыктар агылып эле келе берсин дейли дагы. Төлөгөн агайга сөз берели. Кандай сөз берилет? Коштошуу сөзү же? Жок, бере албайбы? Ырдайлыбы? Биздин көрүүчүлөрдүн аябай Төлөгөн мырзаны ырдатсаңыздар деп эфирден сырткары дагы айтып атышат, өзүнүн жеке каткуржунуска да жазып атышат. Мүмкүн болсо суунун боюнда деген чыгарманы бир ырдатпайсыңарбы деген чалуу келип калыптыр бизге. Дагы бир телефон чалып. Алло, саламатсызбы? Алло. Бизден алыстап кетти, өңдөнөт. Анда сиз бизди суунун боюнан табасыз, биз суунун боюна кеттик. Суунун боюна. Жамгыр жамгыр жайт, төгөт эле басылбайт. Күн да бүркөлүп, неге ачылбайт? Суунун боюнда кыздар олтурат, аларга карап оюн бурулат. Ох, мен сүйгүн кыз, сени эстедим, менин оюмдан такыр кетпедиң. Толор көрүнбөйт, ак туман баскан, жарктай чагылган күркүрөйт асман. Суунун боюнда кыздар олтурат, аларга карап эй оюн бурулат. Ух, мен сүйгөн кыз, сени эстедим, менин оюмдан такыр кетпедиң. Эстейм өзүңдү, вау, дайым эле ойлоном, уктай албастан күндө эле ойгоном. Суунун боюнда кыздар олтурат, аларга карап оюн бурулат. Ох, мен сүйгөн кыз, сени эстедим, менин оюмдан такыр кетпеди. Ай, баракелде! Деген ырмалды. Дал ушул жерде дүркүрөгөн кол чабуулар. Бизди көрүп жаткан миллиондогон көрүүчүлөрдүн атынан бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен. Кабыл алсак, алло, саламатсызбы? Десек бизден алсак. Ырды угуп турса керек, э? Кое тур ырдап бүтсүн, тоскоол болбойюн деген да көрөрмандардын да түшүнүктүүлүгү, туура түшүнгөндүгү. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Кутман күнүңүз менен. Саламатсыз. Саламатчылык, айтмарек болсун. Айтыңыздар менен. Рахмат. Рахмат. Ошо Буласынын Өзгөн районунан чалып жатам. Куш келипсиз. Майрамыңыздар менен баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Рахмат. Мына отурган Төлөгөн баланы мен тааныйм өзүчө, бирок азыр немесин угуп отуруп ушунчалык биз кубанып атабыз. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Ырына таазим, ушунчалык жакшы да атат, үй бүлөсүңүз тынч болсун. Айрыкча жубайыма деген ырды ырдаганда бүткүл Кыргызстандагы аялдарды баалап ырдаганы мен ушунчалык кубандым. Адаматсың. Рахмат. Ватаңыз түзүлсүн. Рахмат. Рахмат сизге. Бизден алыскы Өзгөн районунан. Билесизби Өзгөн Баткен карайт? Ооба, жакында калды. Мен бүтүп андамында. Мүмкүн болсо ушул жалпы эле айымдарга, апаларыбызга арнап дагы бир чыгарма аткарсак. Эжекебиз аябай. Суроом өтөт. Мындай кылалы. Апа кемдин туулган күнү деп бир жакында эле бир чыгарма жазгам, жарыкка чыга элек. Төрөгөн, кечирсиз, ушул жерде дагы бир телефон чалып алалы. Алло, саламатсызбы? Алло. Айтыңыз, барек болсун. Келиңиз эжеке, таанышалы. Атыңыз? Алло.
Мен Мамбетов Гиза Бишкектен. Карло айтып койоюн. Келиңиз. Алло, телефон. Сиз угуп атат. Аа, жакшы. Баарыңарга бүгүнкү айтмагы болсун, айтмайрыңар кут болсун. Рахмат. Ден соолук, ужагыңыз, бактылуу инсандар болгула. Телефонго Кудай жакшылык берип, жакшы үч адам бол, Кыргызстан жакшы атуулу бол, атыңды сыйлаган жакшы адам бол. Рахмат, айтканыңыз келсин. Сиз да оорубаңыз. Айтканыңыз келсин, сиздин да айтыңыз маарек болсун. Сиздин да үйүңүзгө дайыма жакшылыктар эле агылып келип, ушул сиздин үйүңүзгө ырыскы кут береке толо берсин. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз жалпы 5-чи каналдын атынан. Бизде дагы бир телефон чалбар алалы. Алло, саламатсызбы? Айтыңыз маарек болсун. 5-чи канал майрамдуу чыгарылыш. Кутмандар, кутман күнүңүз менен. Майрамдар менен айтыңар маарек болсун. Рахмат болсун. Кеминге жаңы шайылма жашаган Гүлжамал эжеме жолдойм деген. Төлөгөнгө да айтты майрек болсун. Рахмат. Көп жашасын, ар дайым эле ырдап жүрө берсин. Жубайыма деген ырдап келип койсун жаткар. Ажиге, буга чейин жубайыма деген чыгарма аткарылды. Азыр Төлөгөндүн жаңы обондорунун бири экен, ошол жаңы обонго кезек берели. Апа кемдин? Макул анда ошону аткарып. Апа кемдин туулган күнү деп. Имамдын кечте атын Гүлнара. Аңчы сарман. Эң жакшы бизди балчыдан көрүп жаткан бир туугандарыбызга айтыңыздар маарек болсун 5-чи каналдын бүгүнкү майрамдык чыгарылыш менен баарыңыздарды бирге болууга чакырабыз. Төлөгөн келиңиз. Гүлнара эжен атынан ырдап берейин апаңыздын туулган күнүнө. Сөздөрүнөн адашып кетпесем эле. Жаттай элекмин да обон жазгандан кийинчи. Апа кем өздүк майрам кутту болсун. Каалайбыз өмүрүңүз узун болсун. Биз алтын тактылуубуз, сиз барда бактылуубуз, сиз барда алтын апа кем. Туулган күн бүгүн. Апа кем гүлүм. Балдардын бактысына бөлөнүп жаныбызда жашасын биздин апабыз. Апаке аппак биздин тилегибиз, ар дайым сизди сүйөт жүрөгүбүз. Бакытка бөлөндүңүз, жашарып төрөлдүңүз, кут болсун туулган күнүңүз. Туулган күн бүгүн, апакем гүлүм. Балдардын бактысына бөлөнүп жаныбызда жашасын биздин апабыз. Апакем аламга тең жүрөгүңүз, кеңпейил керемет түмүн өзүңүз. Акылман сырдашыбыз, алмаш кыз кымбатыбыз, жашаңыз, узак жашаңыз. Туулган күн бүгүн, апакем гүлүм. Балдардын бактысына бөлөнүп жаныбызда жашасын биздин апабыз. Бактылуу өмүр сүрүңүз, кут болсун туулган күнүңүз. Кут болсун туулган күнүңүз. Бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен. Алло, ассалому алейкум. Саламатсызбы? Алло. Алло. Алло, саламатсызбы?
Саламатсыз бе? Келиңиз, түз байланышабыз. Атыңыз ким? Танышабыз. Менин атым Шабдан. Сиздикичи? Меники Гүлжан ал. Бул жактыгы Төлөгөн. Алло. Көрүп жатканыз 5-чи канал. Биз сизди угатабыз. Келиңиз, түз байланышабыз. Айтыңыз марек болсун. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Саламатчылык. Эмне дейли? Ушуну көрмөксүз. Дегенде эле болду да. Саламатсызбы деди. Мындай, мен оюмча жаш кыз экен. Аны эми баягы уюлдук телефондон көйгөй болгондур балким. Баягы сыналгыдан да жакын турган экен. Кайра өзүбүздүн сөзүбүз угулатпады. Мен ойлойм, ошол баарыңыздарды сыналгынын үнүн акырындатып алысыраак олтуруп чалсаңыздар байланышыбыз аябай тонук болот. Караңызчы, бизди тартыбызга Төлөгөн ага айта баштады. Бизге түз байланышка чыгаардан мурда дал ушул Төлөгөн айткан талаптарды аткарды. Жана ошону менен катар эле сөзсүз түрдө эгер бизде да бир арманыбыз бар экен, каалабалы. Алло, саламатсызбы? Алло. Бийлигиңди келтирет го. Алло, саламатсызбы? Түз байланыштабыз. 5-чи канал майрамдык чыгарылыш. Айтыңыз марек болсун. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздар, майрамдыктар менен. Рахмат, бирге болсун. Айт, майрамдыктар менен. Рахмат, бирге болсун. Телефонду ээ өмүр, ден соолук каалаймын. Рахмат. Албарчылардын авторитетине тийип калды. Сиздерге дагы жакшылыктарды каалаймын. Бул дүйнөдө жакшылык болсун. Ушул каалоону айтып жаткан ким болду экен эжеке? Танышалычы, атыңыз? Мен Баткен шаарынын КБКа караван айынан чалып жатам. Апча, караванда гиляс пышып калды. Убакты пайда суралайын дегиз сиз эфирден. Ооба, туура дейт. Пышып калды дейт. Төлөгөн, баягы кайталагандан келме бузулбайт дейт. Көрүүчүлөрүбүз да суранып калды. Жубайман дагы бир аткарса кандай дейсиз? Макул эми, көрүүчүлөр ташбаканы учат десе учат да. Сиз ырдасаңыз мен түтүндөп турайын. Бизде дагы бир телефон чалып бар экен, каалабалы. Алло. Алло, саламатсыңарбы? Саламатчылык, айтма керек болсун эжеге. Танышалы, атыңыз? Рахмат. Менин атым Мерлан, Баткен облусунан чалып турабыз. Куш келипсиз. Бирге болсун, айтыңыздар менен. Рахмат, бирге болсун. Биздин ушул жерибе Баткен элинде тынчтык үчүн жаш өрүмүндөн атап койгондорду суранабыз. Эки турда дайым тынчтык болсун, согуш болбосун. Айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин. Атыңыз? Дагы салам жолдойсузбу туугандарга, бир туугандарга, абысындарга, келин кесектерге? Кыз кыркын дегендей. Небере чөбөрөлөргө? Десек алыстап кетти. Кошулуп кетти. Кошулам. Ооба деп. Чалуу болуп калганга чейин ырдап баштайын. Азыр тиги Шабдан байке сизге микрофон кармап берет, мен болсо түтүн деп турам, анан кийин кол чабуулар да менден болот. Жубайыма жумшаксың деп досторум. Сөз кылышат, мен ал сөздөн коркпадым. Өз аялым жумшак болсо эмнекен, жумшак эмес мерездиктен коркомун. Өз аялым жумшак болсо эмнекен, жумшак эмес мерездиктен коркомун. Аялым да демек мага аманат, аманатка кылчу бели кыянат. Алдайдай күндөй кызы бир өнөн, ким өз кызын жамандык айей, жамандыкка кыялат. Керек болсо мындан дагы жумшарам. Эң бир бийик, эң бир асыл бул кадам.
жубайымдын жылмаюусу мен үчүн эң бир кымбат сен да ошен суранам. Жубайымдын жылмаюусу мен үчүн эң бир кымбат сен да ошен суранам. Карасага яшкандай бакырат, себебине ойлоп көрчү жакшылап. Себеби сен аялыңа мересиң, эркек мин деп көкүрөктү көкүрөктү каккылап. Аялыңа кол көтөрүп эрдемсип, эркек мин деп мерез болгон тентекти. Аялыңа сыйма миле жумшактык, мына ушул ушул накта эркектик. Аялыңа сыйма миле жумшактык, мына ушул ушул накта эркектик. Аялды сен не максатта аласың? Аялсага бала түрүп атасың. Эй аял баркын түшүнбөгөн адамдар, жөн эле бир ойлоп койсун ойлоп койсун апасың. Аял баркын түшүнбөгөн эркектер, жөн эле бир ойлоп койсун апасың. Аял баркын түшүнбөгөн эркектер, жөн эле бир ойлоп койсун. Ай баракет. Ойлоп койсун апасың. Бизде түз байланышта мына ушундай өзгөчө чыгармадан кийин көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Айтмайбек болсун. Бирге болсун байке. Танышалы, атыңыз ким? Атым Улукбек, ушу Сокул районунун Жыламыш айылынан чалып келем. Эң сонун. Кош келдиңиз. Бүгүн бир бабайдын тууган күнү болчу бүгүн. Накир деген. Келиңиз, куттуктайлы. Ошо куттуктоо буюрса. Сиздерге дагы бактылуу каалайм, Аллахтын бактылуу берсин. Айтканыңыз келсин. Сизге да көп чыгармачылыктар каалайм бөлөгүм аке. Рахмат, рахмат, оорубаңыз. Жакшылыктар эле болсун. Ошо байкеге арнаган бир өрөнүп барбы? Бул эфирде жетишпей калсам, кийинки эфирде жетишейин. Анткени бияктан мага да ымдап атышат эфирдин аягы соңунда. Дагы бир жубайым аны ырдап бер дешип, анан ырдап бүткөн кезим азыр. Жакшы болуңуз. Рахмат башкысы сизге. Элим ушул токчулук болсун, буюрса жамандыктан алыс бололу. Чоң рахмат, сизге да чоң рахмат. Үй бүлө мүчөлөрүңүз менен аман болуңуз. Бүгүнкү күндүн эсебинен өзүнүн өздүк майрам майрамдап жаткан мекендештерибиздин туулган күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Эми Төлөгөн мырза да суранып өтөлү, биздин ар бир көрүүчүбүздүн пикири биз үчүн маанилүү. Ошондуктан мүмкүн болсо туулган күн жөнүндө болбосо дагы бир музыкалык чыгарма тартуулайлы. Ага чейин дагы бир телефон чалабыз. Көрөрманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Алло, саламат. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кутман күнүңүз менен. Рахмат, чоң бирге болсун. Орозуңузда кабыл болсун. Рахмат. Кайсыдан чалып атабыз байке? Танышалы. Баткен шаардан чалып атам. Эң бары эле милициянын майору запастагы отставкадагы ардактуу эс алууда. Ошон бүгүн өздүк майрамы туулган күнү. Аты жөнү? Батабыз Нурланбек Калбаев. Ошону куттап коеюн деген бүт туугандардын атынан. Баракелди. Айтып атасыздарбы байке? Баткен район Бужун айылында жашайт. Иштерине ийгилик, улмат бала чакасы менен тынч болуусун каалаймын. Анан бүгүн үйдө Кубанычта ЖК деген иним келген Турциядан. Ошо чогуу майрамда отурабыз. Эң сонун. Жакшы, жакшы. Эң жакшы, эң жакшы. Майрамдык маанай тартуулайлы. Бүгүнкү күндүн эсебинен ушул Нурлан байке өзүнүн өздүк майрамын майрамдап жаткан чак экен. Бүгүн майрам, орозо айт, туулган күн, өзгөчө жакшы бир атмосфера. Ошондуктан бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ден соолукта өмүрлүү болуңуз, уулдарыңыздын, кыздарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Эң негизгиси сизге бактылуу жашоо, чын ден соолук каалайбыз. Жана ошону менен баягы жараткандын көзү түз болсун дейли дагы, жогорудагы туулган күн ээлери бизде дагы бир телефон чалып бар экен. Саламатсызбы?
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Воо, саламатсыңбы? Ачылык, куш келдиңиз. Оо, Тобулуу өлкөн району, Темиркан районунан Добустана шапкындатылуунун кудругумун. Ага. Келиңиз. Алмазбек Алтынбеков. Ой, бул киши Алмазбек агай, сунун боюндардаган чыгарманын башка ушул киши автору. Автору. Алтага келиңиз. Майрам кут болсун. Төлөгөндө ийниме чоң рахмат, силерге да рахмат, айтыңар маарек болсун. Бирге болсун. Рахмат. Рахмат, оорубаңыз, өмүрлүү болуңуз. Дагы да чыгармаларды күтөбүз сизден. Көпчүлүк учурда айта кетейин эми. Жанагы казак туугандарыбыздар деп жүрөт бул чыгарманы. Анан жаңылбас жаак болбойт дегенде алар кээ бир кефирлерде ушул автору биз деп төлөгөн сиз айтып жок, автору биз деп өздөрүн казак туугандар өздөрүн айтып алган жайы бар экен. Аны уккандан кийин мен да бир жиндендим. Анан бул кишинин кеңпейилдиги тим эле койчу дейт. Макул дейт. Карачы дейт. Сонун боюнда деп башкысы мында эл арасында ырдалып атат. Автордун башкы сүйүнүчү ошол болот экен. Тим эле койчу. Автордун десе деле мейли деп бул кишинин кеңпейилдигичи. Анан мен сурайын агай, мен да ырдайын десем, ой ырда дейт. Ырдагынын ушул башкысы ушул мен айтып жүрсөң эле болду. Ушул кээ биркилер билбей калат экен. 1978 жылдары жазылган чыгарма. Андан дагы атам дагы армияда жүргөндөр да чилем дейт. Ошол бул кишинин ошол жаш кезинде жазган чыгармалары болуш керек. Сиздин эмгегиңиз мына бүгүн бизди дагы ушундай жакшы эфирлерге себепкер кылып отурат. Барган жерде суунун боюндан ырдап бер деп калышат. Автору болсо кайда жүрөсүң деп тема койгон экен, бирок эл ичинде суунун боюнда деп таралып кеткен. Ошол телефонубуз бар экен. Алло, саламатсызбы? Алло. Кутман күнүңүз менен. Биз сизди угатабыз. Түз байланыштабыз. 5-чи канал. Майрамдык чыгарылыш. Айтыңыз маарек болсун. Шабдан Гүлжамал Төлөгөн. Саламатсызбы? Алло. Алло, алло. Биз сизди байланыштабыз. Келиңиз. Сүйлөй бериңиз. Алло. Кош келипсиз. Майрамдын алып баруучулары аман чыгарды. Айт майрам ар менен куттуктайм алып баруучулар. Төлөгөн сени да куттуктайм. Эми менин Алло. Угатабыз эжеке. Эми менин кудаларымы, таш көмүрдөгү сүйгөн кудаларым, кызайым эже, Алтынбек байкени чын дилимден куттуктайм. Ошон үчүн кызайым эжекем деди. Алтынбек байкем дейт. Мынакей ушул сиз айткан дагы ысымдарын айтып калдыңыз. Таш көмүр шаарында экен. Сиздерди куттуктап жатат. Өмүрүңүздөр узун болсун. Эч качан жамандык көрбөңүздөр. Дайым эле жакшылыктын жарчысы болуп, ушул үйүңүздөргө кут берекет болуп, жакшылыкта жүрө бериңиздер. Десек дагы бир көрөрманыбыз бар экен. Кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло. Жөн гана биз сиздерди көрүп жатабыз. Биз сиздер менен биз деген гана белгини берейин деп айткан экен. Билдирип коёюн деген экен. Төлөгөн. Жанагы туулган күнгө э? Кут болсун сенин туулган күнүң. Куттуктап сени келдик биз бүгүн. Кут болсун сенин туулган күнүң. Куттуктап сени келдик биз бүгүн туулган күнүңүз менен. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Алло. Ошону сезгем да. Кыскарттым. Десек бизден алыстап кетти. Сиз ырдайт деп ойлодук, окшойт, алыстап кетти. Жок, атайын, сиздин чалышыңызды билип кыскардаган болчум. Чалыңыз кайрадан, биз күтөбүз. Төлөгөн. Так сүйлөңүз. Буга чейин ушул бир жылдай убакытта аралыкта айылда ушул ата энеме кызмат кылып, ата энемдин ушундай ысык чай, жакшы маанай тартуулап келди деп айтып калдыңыз. Чыгармачылыкта кандай жаңы обундор, жаңы эмгектер жаралды? Дагы жаңы чыгармалар жаралды. Алган жарым ырга талгак болсо экен деген Мырзахит Мырзаев деген досумдун сөзүнө жазылган жаңы чыгарма буюрса. Жана обондорду текстке карап жазып коем, бирок унутуп калам да, жаттай албайчы. Анан буюрса дагы бир мээге сиңгенде дагы бир эфирде ырдап берем. Жаңы чыгарма. Темасы эле бир өзгөчө да. Алган жарым ырга талгак болсо экен деп. Кандай сонун? Алган жарым ырга талгак болсо экен.
Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар экен, түз байланышта. Алло. Алло, саламатсыздар. Саламатсызбы? Айтыңыз, Марек болсун, эжеге таанышалы атыңызбы? Рахмат, өзүңүз төткүдөгү бирге бололу. Рахмат. Акталадан чыгаттык элек. Акталадан, э? Акталадан Коңолчо айылынан чыгаттым эле. Кош келдиңиз. Рахмат. Ушу сиздердин оозуңуздар менен калып эле угуп койсок жакшы болотбу дейм да. Рахмат. Эжеге атыңыз? Атыңыз. Айнура, менин атым Айнура. Ошо Коңолчо элине дагы бир туугандарыма ушу атым Айнура, Айнура. Чоң рахмат. Айнура эже, жалпы бизди Акталаара Нарын областынын Акталаар районунун Коңорчо айылында көрүп жаткан биздин бир туугандарыбызга айтыңыздар марек болсун дейли. Анан Айнура эженин үй бүлө мүчөлөрүнө ден соолук жана ошондой эле бүгүнкү майрамдык маанай каалайбыз. Бүгүнкүдөй ушул дайыма эле жылмайып жүрүңүз жана сиздин үй бүлөңүзгө жана сиздин ошол айылыңызга дагы мынакей Төлөгөн мырзадан дагы ысык салам. Салам мендей болсунчу, килтеген салам болсун. Токчулуктун белгиси болгон салам болсунчу. Кабыл тилектер билесиздер эми биздей болгон кишилерден жакшы сөздөр чыгат. Токчулуктун белгиси болгон сөздөр чыгат. Токчулук болсун, молчулук болсун деген сөздөр чыгат. Айтайын дегеним ушул бүгүн ар бир инсандын оозунан жакшы сөздөр чыгат. Ошол жакшы сөздөрдүн бүт бары кабыл болсун, тилектер кабыл болсун, ушул кармаган орозобуз кабыл болсун. Чоң рахмат. Төлөгөн, мүмкүн болсо дагы бир жакын музыкалык чыгарма тартып алайычы. Акырын эле эшикке чыга берейинчи дейсизби? Жана айткандай грипп болуп кыйналганда. Эми гриппиңиз бүгүн айыгат, тумоолоп аяга аласыз. Ошол. Жамандык ушуну менен кетсин. Ушуну менен кетсинчи, э. Бизде бул араста көрөрмөн бар экен, агачы энди кабыл алып коёлар экен. Алло. Төлөгөн байкени куткарып кетти. Алло. Алло, бул ким дегендей. Кутман күнүңүз менен. Айтыңыз марек болсун. Алло. Бул атабыз, түз байланыштабыз, таанышалы. Алло, мен Чапкалдан чыгып атам, Шакафтар айылынан. Шакафтардан, аха. Рахмат, силерге дагы. Кимдерди куттуктайбыз эжеге? Атыңызды айтып кетиңиз, таанышалы биринчи. Бисмилла дегенде. Төлөгөн, өзүңдө бир жакшы кырларды ырдап берчи менин кудаларыма. Таш көмүрлүк кудаларым Алтынбек байке, кыз айым эжеге. Менин атым Нургүл. Мына жана таш көмүр шаарындагы эжекелерибизге. Нургүл эжеке, сизден ошол куда кудагыңызга азыр бизден ошол. Сизге рахмат, алып баруучулар. Рахмат. Ага, мына ушул төрүбүздө отурган, бүгүнкү төрүбүздүн көркүн ачып отурган ыршынын атынан азыр сиздин ошол кудаларыңызга бир жеке ушул сонун бир чыгарма. Эжекебиздин, Айнура эжекебиздин айткан сөзүн эле баса белгилей турган болсок, Төлөгөн өзүңдөй болгон шайыр чыгармалардан бир аткарып берчи деген тарзда айтты. Келиңиз. Анда ошентте эле. Ай, Жолдошбек Мамажановдун Сүрөтүңө деген чыгармасы. Аябай жагат. Ушул Сүрөтүңө деген чыгарманы ырдап берейин, ушул кудаларыңыздар менен түшкөн сүрөттү карап отуруңуздар, э? Сүрөттө түшкөндөй бөлүп берип туруп алам. Сакта деп өзүң берген жалгыз сүрөт. Сактаалу ошол бойдон менде жүрөт. Иктешиң тамашалап турган өмдү неге сен, неге сен, неге сен түштүң экен гүлүм сүрөт. Неге сен түштүң экен гүлүм сүрөт? Эгерде бирөө болсо менден бөлөк, жетытып сүрөтүңдү жевиртөмөк. Мен тытпайм күнө сенде сүрөттөмөк. Сүрөтүң, сүрөтүң, сүрөтүң жүрө берсин гүлүм сүрөт.
sürütün, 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 cüre versin gülüm sürüp. Деп ушул азыр кыз түшкөн сүрөттө да сактап коюңуздар, э. Жалпы бизге түз байланышка чыгып, ыр суранган көрүүчүлөрдүн урматына төмөндөгү музыкалык чыгарма жаңырды. Катарын толтуп азыр бизге көрөрманыбыз бар экен. Көрөрманыбыз бир көрөрманыбыз түз байланышта экен. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандай жаксыңарбы? Ассаламу алейкум, айтыңыз мааракет болсун. Лисон. Түз эмин экен. Түз байланыштабыз, келиңиз 5-чи канал майрамдык чыгарылыш. Түп түз эфирге чыгып атасыз, кош келипсиз. Алло. Алло, келиңиз, бизди угуп атасызбы, биз сизди угуп атабыз. Түз эфирге келдиңиз. Түз байланыштабыз, түз байланыштабыз, келиңиз. Ооба, түз эфирге жакшы. Түп түз эфирде сыналгыдан алысыраак турсаңыз. Бизди телевизордон эмес, телефондон уксаңыз үнүңүз. Алло. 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 Сыналгыдан алыс туруңуз, биз мындабыз. Биз бияктабыз. Мен Топтоол районунан чалып атам. Менин жердештерим турбайбы? Токтоол районунан чалып атам. Неберем 15-нде туулган күнүндө эгер ошого арнап уруп берип койдуңарбы? Саясаттыр да. Чоң рахмат. Анда Төлөгөн, келиңиз, бизди көрүп жаткан жалпы миллиондогон көрүүчүлөрдү жана ошондой эле өзүңүздүн бир туугандарыңызды, ата энеңизди, кайната, кайнапаңызды, балдыздарыңызды, кайнелериңизди сизден бүгүнкү айтмарам менен куттуктап өтсөңүз болот. Куттуктайын, э? Жалпы кыргыз элин куттуктайм. Ошол бүгүнкү айт баарыбызга жакшылыкты алып келсин. Тилектерибиз кабыл болсун. Айт күнү негизи баягы тирүүлүктү жоктоп деп айтып коебуз го. Барып бири бирибизди жоктойлу. Анан эми жалпы элибизде токчулук болсун, молчулук болсун. Элибизде жакшылыктар көп болуп, ишиңиздер бизге түшө берсин. Анан жалпы эми тай журт, ата журт деген эркек кишиде болот, эми кайын журт кошулуп калды. Жалпы ушул журттар аман болуңуздар, оорубаңыздар. Жакшылыктарды каалаймын. Айтор жакшылык, жакшылык, жакшылык. Айтканыңыз келсин. Гүлжамал, Төлөгөн айтып калбадыбы? Элибизде жакшылык көп болсун, ошол жакшылыктар көп болуп, ишиңиздер бизге түшсүн депчи. Эгерде сиз бизди жаман көрүп аткан болсоңуз, үйүңүздө күн дене жакшы болуп, жакшылык болсун дагы. Тамада кылып мени ырчы кылып Төлөгөндү чакырганда башка ырчы башка тамада таппай калыңыз дейли. Бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Кутман күнүңүз менен. Алло. Алло, саламатсызбы? Келиңиз, түз байланыштабыз. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келипсиз. Көрүп атасызбы бизди? Аа, көрүп атам. Мына кел, биз мында. Сүйлөй бериңиз. Тилекке каршы бизден көрөрманыбыз алыстап кеткен чагын. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер, бизди телевизордон эмес, телефондон үнүңүздү уксаңыз, ошондой көздөрдөгү байланыш мыкты болот. Анан сыналгыдан бир аз оолагыраак кармаңыз сөзүңүздү. Анан байланышка чыгаардан мурда сөзсүз түрдө жылдызча 500 анан торчону басып өзүңүздүн бирдигиңизди текшерип алыңыз.